Сиздерге жана үй бүлөңүздөргө тынчтык каалайбыз, амансыздарбы? Бүгүн жума, демек жума күнү дайыма эфирге чыгуучу ислам бүгүн көрсөтүүсү. Ар бир адам тепкичке чыгып жатып, жогоруга чыгып жатып, дайыма алдындагы адамдарга салам берүүсү керек. Анткени кайсы бир күнү келип, мына ошол тепкичтен түшүп жатканда, ошол адамдар сиздин алдыңыздан чыгышы мүмкүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер бүгүн ислам бүгүн көрсөтүүсүндө тазалыктын жана тынчтыктын дини болгон ислам дининин баалуулуктар боюнча тааныша аласыздар. Ошондой эле көптөгөн суроолордун негизинде экстремизм деген эмне жана радикализм дегенде биз эмнени түшүнүшүбүз керек? Мына ушул туурасында маалымат аласыздар. Андыктан сурооңуздар болсо WhatsApp'ка жазсаңыздар болот. Албетте студиябызга келген коноктор менен мына ошол сиздердин сурооңуздарга жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Биз менен байланышта болуңуздар, башка каналга которулбаңыздар. Анда бүгүнкү көрсөтүүбүзгө келген конокторду тааныштырайын. Биздин көрсөтүүбүздүн сыйлуу коноктору жанымда отурган Садриддин Маджитов ажы, Бишкек шаарынын казысы, кош келиңиз. Ошондой эле Эсенгелди Жумакунов дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын башкы адиси. Кош келиңиздер. Бүгүнкү кылган ибадаттарыңыздар кабыл болсун. Бүгүн мусулмандар үчүн жакшы күн болуп эсептелген жума күн. Бүгүнкү жумада кандай баян болду? Бүгүн өтө жакшы баян болду. Буюрса биз ушу жалпы мен өзүм жекече айтып кетсем, Ак Босого чоң мечитинде болдум мен өзүм. Масалан, дин эмне, эман эмне, терроризм, экстремизм жөнүндө дагы сөздү кошуп кеттим. Ошол боюнча жалпы элге жарым саат түшүнүп бердик. Эл арасында көпчүлүгү эле мисалы экстремизмди айтып келет да. Мына ошонун эле арасынын ичинде баягы соц тармактарда көп эле эл арасында диний экстремизм деген сөздөрдү көп айтышат да. Бирок өзүңүз билесиз, дин бул тазалыктын дини, тынчтыктын дини. Дин бул эч качан экстремизм түрүндө болушу керек эмес. Эми Аллах айткан экен, билбесеңер өзүнүн илим ээлеринен сурагыла деген. Бул демек мына ушул суроолорго бир тагыраак жооп алуу максатында бүгүн сиздерди да чакырдык. Демек экстремизм деген сөзгө токтолсок, бул эмне деген, кандай түшүнүктө биз билсек болот? Бисмиллахир рахманир рахим. Негизи экстремизм, радикализм деген сөз исламда жок. Масалан, устаздар, алымдар айтат, исламдын заты башка, мусулман башка дейт да. Мусулмандын бир кемчилигин көрүп, ислам ушул экен деп баа бербеш керек. Масалан, Жусуп Баласагын бабабыз жакшы бир сөз айтып өткөн экен. Эгер гүлзарга кирип, ошол гүлзардын жыпар жытыны жыттай албасаңыз, кемчиликти бакка, гүлзар бакка бербегини, кемчиликти өзүңө бер деп. Ошондой эле исламдын тазалыгыны, ынтымак, биримдик, достук, ушул баалуулукту эгер билбесек же таппасак, исламга андай терроризм, экстремизм, радикализм жаман немелерди жүктөбөш керек да исламга. Эч кандай пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисте айтып кеткен, капыр өзү таптакыр капыр, бирок элчилик менен, виза менен договор түрүндө ислам мамлекетте келип жашаса, ким ошону өлтүрө турган болсо ахли зимма деп коет шариятта. Ла яшумма раихатал жанна, ал адам бейиштин жытыны жыттабайт деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан. Эми масалан, ислам, Куран эмне дейт бүгүнкү күндө? И кыяматка чейин жалпы элге таалим катары. Масалан, бирөөдү ушактаба, жамандаба, бирөөдүн маалыга назар салба, и сугалактык кылба, и бирөөдү жамандаба, уруулук кылба, кыянат кылба деген ислам кандай терроризмге жол берет? Рахмат, мына сиз айттыңыз, мисалы бир мусулман адамды же бир адамды өлтүргөн болсо, бул бейиштин жытын жыттабайт деп. Анда бул учурда мисалы өзүн коргоо максатында эгерде ошол адамга өлүмүн өлгөнүнө себепкер болуп калган болсо, анда кандай болот? Кандай масалан?
мисалы согушта дейли же бир өзүн үй бүлөсүн коргоо максатында коргош үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бу тууралуу өтө жакшы хадис айтып кеткен. Эгер үй бүлөсүн коргош учурда же өзүнүн малыны сакташ учурунда эгер өлүп кете турган болсо, ал адам шайиттардын катарына кирет деген. Өзү шариатта кайсыл нерсени кылыш керек, кайсыл нерсени кылбаш керек, бардыгын Куран, хадис кыяматка чейин чечмелеп, баяндап так элге түшүндүрүп кеткен. Эми экстремизм боюнча айтып кеттиңиз. Эми радикализм дегенде бул баягы сөздүктү карай турган болсок, латын тилинен которгондо бул тамыр же болбосо кайсы бир көз карашка же бир кайсы бир концепцияга ошол нерсеге аша чаап кетүү дегенди билдирет экен да. Бул боюнча сиздин көз карашыңызды билгибиз келет. Мүмкүн эми радикализм башка бир атаңдашуу нерселерде болушу мүмкүн. Тижаратта болобу же саясат немеде болобу, исламда мусулманчылыкта таптакыр бул нерсе жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам динди алып келген учурда эң бир пайгамбарыбыздын доорунда ислам дини менен Иса пайгамбардын дин ортосу алты кылым ажырап калган. Эл жалпы үммөт кудайсыз жашап калды, кудайды тааныбай буттарга сыйынып баштады. Ошондой өз рамкасынан чыккан учурда элде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам баардыгын достукка, ынтымакка, биримдикке чакырган бир гана дин болгон мисалы. Мисалы динди көрө албаган адамдар, сакал койгон адамдарды бул вахаби же террорист деп бүгүнкү күндө жаман көз менен карагандарга мен кошулбайм. Эмнеге дегенде Ленин дагын, Карл Маркс дагын бүгүнкү күндө өтүп кетти алардын көзү сакалдары болгондо баардыгынын. Сакал койгон адам деле радикализм же экстремизм деп наам бербеш керек. Сырттан томпучубада анын так немесин билбесең андай жаман атты кылбаш керек. Рахмат Эсенгелди мырза, сизге суроодан мисалы сиздерде статистика болуш керек. Бүгүнкү күндө канча радикалдык дейбизби агым бар, анан ошол агымдын өкүлдөрү менен сиздер сүйлөшүп турасыздарбы, байланышып турасыздарбы же аларга каршы кандайдыр бир иш чараларды уюштуруп турасыздарбы? Бул боюнча айтып кетсеңиз. Рахмат. Биринчиден азыркы учурда Кыргыз Республикасынын аймагында тыюу салынган 21 уюм бар. Алардын ичинен бирөө уюм эмес, бир эмене кандайдыр бир конкреттүү бир адам учурунда террордук иш чараларга катышып жүргөн. Саид Бурятский деп аталат. Аты жөнү. Ошол кишинин үгүт насааттары дагы, аудио видео материалдары дагы ошо тыюу салынган уюмдар менен кошо тыюу салынган. Андан сырткары эми белгилүүлөрү баягы жалпы элибиз билген эле Ал Каида, Талибан, Хизбут Тахрир, Акромия, Жайшул Махди деген сыяктуу көптөгөн уюмдар. Алардын акыркыларынан орто чыгышта өтө акыркы 1-2 жыл 2-3 жылда чоң жаңжалдарга, ушу терактарга, жанкечтикке барып көптөгөн дүйнөлүк масштабта коркунуч туудурган уюм Ирак Шам Ислам мамлекети ИШИМ же болбосо орусча ИГИЛ деп айтылып жүрөт. Ошол уюмда, ошо эл аралык террордук уюмдардын катарында соттун чечими менен Кыргыз Республикасынын аймагында тыюу салынган да. Анан ошол аталган уюмдарга мүчө болгон, алардын пикирлерин таратууга аракет кылган же болбосо ошол уюмдардын ишмердүүлүгүн жүргүзгөн жарандар болсо, адамдар болсо, алар тиешелүү укук коргоо органдарынын ишмердүүлүгүнүн негизинде тиешелүү жазалар берилет, кылмыш жазасына тартылат. Бул боюнча мыйзамдарда бар так жазылган, кылмыш жаза кодексинде бар, экстремизмге каршы күрөшүү боюнча мыйзам бар. Мына ошол жерде дагы экстремизм деген эмне, кандай иш чаралар экстремизмге кирет, алардын баардыгы так жазылган. Ошол жарандар ошондой менен алек болгон учурда, укук коргоо органдары кармаган учурда, шектенүүлөр болгон учурда алардын кармалган далил заттарынын ичинде ошол эле диний адабияттар,
dini pikirler kamtılgan audio video materyaller korgu organlarının tergöçülör tarafından atayın din tanı ekspertizası dayındalıp аларга ошо тиешелүү адистер баасын берет, корутундусун берет. Алар эгер ошол адистердин белгилүү корутундусунун негизинде сот өзүнүн өкүмүн чыгарат да. Анан албетте көптөгөн инсандар мисалы биздин азыр массалык маалымат каражаттарында да көп жарыяланып кетип жүрөт. Ушундай көп киши кармалып атат, мусулмандардын укугу чектелип атат. Жөнөкөй Куран китеби үчүн да кармалып кетти деген сыяктуу сөздөр айтыла калып жүрөт. Бирок андай адабияттар кармалган учурда, шектенүүлөрдүн негизинде кармалган учурда укук коргоо органдарынын өкүлдөрү, кызматкерлери тарабынан алынган учурда деле эгер ал адабияттар экстремизмге кирбесе, алар акталып эле чыгат да. Ошол мен белгилеп кеткен ошол дин таануу адистери көптөгөн ошол мусулмандардын китептеринин таза экендигин да аныктап берип атышат да. Мындайча айтканда укуктун негизинде мыйзамдын чегинде гана эгер ошол тиешелүү адабияттар экстремизмге таандык болгондугу анык болгон учурда гана алар соттук жазага тартылат да. Ал андай болбосо жөн жерден жөнөкөй түз гана салттуу исламды карманып келе жаткан же болбосо салттуу ислам болбогон учурда дагы экстремизмдин катарында тыюу салынбаган уюмга таандык адабияттарды колдонгон адамдар дагы мыйзам чегинде конституциялык укугунун негизинде жоопко тартылбайт, алар акталып чыгат. Бүгүнкү күндө ошол ислам туурасында намаз окуу, кандай намаз окуш керек, кандай ибадат кылыш керек түрдүү китептер көбөйүүдө. Мына ошол адам бүгүнкү күндө биздин замандашыбыз, биздин бир тууганыбыз ошол сиз айткандай бир башка бир китепти сатып алып окубаш үчүн кандай кеңеш айтар элеңиз? Кандай китептерди окуш керек? Мүмкүн муфтияттын бир мөөрү басылган китепти окууду айтабыз, бирок андан башка да китептер көп. Кандай кылып биз ошол туура эмес багыттагы китепти окуп жатканыбызды билсек болот? Азыр аябай ушул брошюра китептер дагы, башка китептер дагы аябай көбөйүп кетти. Бул боюнча муфтияттын астында фатва бөлүмү бар. Китеп элге чыга электен мурда ошол бир ай, бир жарым ай мөөнөткө берилет. Ал жерде текшерилип карап, өзгөчө комиссия түзүлгөн. Анан баардыгы биздин ахли сунна вал жамаатка дал келсе, ханафи мазхаб, матруди акыйдага дал келсе, андан муфти өзүнүн колун коюп мөөрүн баскандан кийин андан кийин ал элге тараш керек. Ушундай китептерди окуса адашпайт. Анан урду кеттили китептерди алып окуса, анын ишеними, акыйда маселеси китепте жазылган экен, ошону кылса болот экен деп китептен маалымат алгандар бүгүнкү күндө ошондой акыйда жактан, ханафи мазхаб жактан бир аз аксаган учурлар болуп атат. Бизге ватсапка суроо келген экен, террористтер беш убак намазды кандай ниетте окушат деген суроо экен. Деги эле террорист намаз өзү террорист намаз окуйбу деген суроону биринчи бериш керек да. Террорист ооба, террорист кандай ал намаз окушу мүмкүн? Ал өзү чоң күнөөнү кылып атса, албетте намаз окуган адам эч качан, жана мен сөздүн башында айтып кеткендей, бирөөгө оозунан да тилинен дагы колунан дагы жамандык кылбайт. Себеби намаз окуган адам эч кандай жамандык кылбайт. Демек террорист намаз окубайт деген тыянакка келет. Мындай нерсе бар да, мисалы террорист десе эле ойлойбуз да биз бүт баары эле жаман иштерди кылып атат депчи. Бирок террористтердин ичинде мындай дагы нерселер бар да, чындап эле ишенген ошол өзүн жихад кылып атам деп ойлогон, кадимкидей намазын окуган, ибадатын кылгандар деле бар да. Биз ойлоп атабыз террористтин баары эле намаз окубайт депчи. Андай эмес, кадимкидей эле Курандын аяттарына дагы ошол жихад жөнүндөгү аяттарды ошо контекстине чыгарып, баягы байланыштуу нерселерине чыгарып, өзүлөрүнүн гана кызыкчылыгы же болбосо өзүлөрү алып барып аткан ошол куралдуу куралчандай иштерге аяттарды, хадистерди колдонуу менен ошол баардык амалдарды да кылып атканында өздөрү айтып чындап ишенип алган террористтер да бар да. Ошон үчүн бул жерде террорист болсо эле окубай койгон деп ойлобошубуз керек да. Тилекке каршы алар ошо динди туура эмес түшүнгөндүгүн себебинен же болбосо аларга жеткирген өзүлөрүнүн
имамдарынын, аалымдарынын эмеси менен кеткен да ошол туура деп ишенип алып кадимкидей эле намаз ошол кылган ишин бул туура деп мен жихад кылып атам деген ниетте кылат экен. Бейишке кетем, өлсөм дагы шейит болуп кетем деген ишенич менен кетип атпайбы тилекке каршы? Ошол ишеним, ошол түшүнүк ката да. Масалан, кайсыл жихад, масалан, Сириядагы жихад эмес да ал. Же Афганистандагы мусулман менен мусулман болуп атат. Хакыйкы жихад ал пайгамбарыбыздын доорунда өттү биринчиден. Экинчиден анан бүгүнкү күндө маалыматты көбүнчө ушул интернеттен алышат. Интернет ал муфти же бир хадисти же бир аятты ханафи мазхабты ахли сунни жамаат немесинде так чечмеле берген жери жок. Ошол үчүн мен жалпы жумаларда деле көбүрөөк айтам. Эгер ошондой орчундуу суроолор болсо биздин Кудайга шүгүр жакшы аалымдарыбыз бар, келип сураш керек, муфтияттан сураш керек деп жалпы элге кайрылып кетет. Ошо сиз айтып кеткендей эле чынында эле террористтердин көпчүлүгү, көпчүлүк ал түгүл лидерлердин көпчүлүгү атайын диний окуу жайларда окубагандыгы дагы маалым да, жалпыга маалым. Көбүнчөсү терроризмдин, террористтик уюмдардын лидерлери, ошол эле Ал-Каиданын лидери болгон Усама бин Ладин да өзү так илимдер боюнча инженерлик кесип жаңылбасам окуган киши да. Мындай атайын медреселерден окуп, диний окуу жайлардан окугандар динди анык билгендигине байланыштуу алар оңой менен террорист болбойт да. А террорист болгондор мындай чет жактан угуп, жанагы казыке айтып кеткендей эле ушул интернет имамдарына ишенип романтизмдин негизинде же болбосо ар кандай психологиялык бир жабыркоолордун негизинде же болбосо бир социалдык экономикалык кризистерде пайда болгон бир феномен болуп атат да. Же болбосо жанагы интернет оюндарында атышып ойноп жүргөндөр дагы ушундай иштерге кошулуп кеткен, бир психологический оору сыяктуу да. Ошол себептен баягы терроризмди исламды туура түшүнгөн киши мындай жихадка, мындай болбогон баягы террористтик акттарга барбайт. Себеби исламды таратуу бул согуш жолу менен эмес, тынчтык жолу менен боло турган иш. Анан исламда жихад болгону баягы коргонуу үчүн, мамлекетти коргоо үчүн гана болор да, аалымдар тарабынан айтылып келет да. Мисалы сиздер ошол бир ошол адам менен сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында ошол нерседен кайткан адамдар бар бүгүнкү учурда? Мындай нерсе бар, жакында эле бир изилдөө болуптур. Ошондо бир ушул кылмыш жазасына тартылгандар инсандардын ушул үгүт жүргүзүүлөрдүн негизинде, түшүндүрүүлөрдүн негизинде айрымдары ушул ошол мурунку пикиринен кайткандар дагы жок эмес да. Бирок биздин иш чарабыз негизинен алдын алууга байланыштуу болуш керек да. Бир киши терроризмге кирип кеткенден кийин аны кайтаруу кыйыныраак. Ага чейин биз профилактикалык иш чараларды көп жүргүзүп келе жатабыз. Мына 2014 жылдан бери муфтият менен биргеликте ушу имамдар менен биргеликте имамдардын деңгээлин, билим деңгээлин жогорулатууга байланыштуу, диний окуу жайлардын диний мындай деңгээлин жогорулатууга байланыштуу жалпы калктын, мамлекеттик кызматкерлердин, мугалимдердин, студенттердин баардыгына иш чаралар жүргүзүп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келе атат да. Ушул мыйзам демократия менен исламдын айкалышкандыгына байланыштуу, мыйзам чегинде ушул салттуу исламды карманууга байланыштуу көптөгөн иш чаралар өткөрүлүп келе атат. Ошонун негизинде мындай адамдар, жарандарыбыз мындай жакшы маалымдуулукка ээ боло баштады деген ойдобуз да. Рахмат. Сиздер айтып атасыздар, ошо дин туурасында маалыматы толук эмес, анан туура эмес болгон үчүн мына ушул нерселер болуп атат деп э, терс көрүнүштөр. Сиздер кандай ойлойсуздар, азыр бала бакчаны айтпай эле коелу, мектептерде башталыш класстардан баштап ошондой эле жогорку окуу жайларда динди таанытуу боюнча атайын бир предметтик сабакты киргизгенге сиздердин оюңуздар, көз карашыңыздар кандай? Мына ошондой болсо туура болот беле? Өтө жакшы болмок. Азыр мен ойлоймчу, ал биринчи класстан 11 класска чейин ыйман сабак дегенде так ушул ыйман сабакты өтүш керек да. Анан илгери 94-95 жылы ыйман сабакты киргиздик деп кыргыздын каада салтын үйрөткөн да. А эгер биз буюрса ошо биринчи класстан 11 класска чейин
Ханафи мазхабта Матуриди акида Ахли Сунни вал жамааттын жолу менен эгер балдарга так маалымат берип, жакшы сабактарды өтсөк, ал келечеги падыша болобу, депутат болобу, иман жүрөгө кирип барат ал жерге. Кээ бирлер ойлойт, ислам, Куран, хадис бийликке каршы, жок, бийликке каршы эмес. Исламдын, Курандын талабы иманды болуп ошол жерге барсын да. Дин мечит менен же медресе менен же Каабатулла менен чектелбейт. Дин чыгыштан батышка чейин ар бир жерде Алланын өкүмү, пайгамбардын сүннөтү турса, ошол дин болуп саналат да. Ошондо имандуу болуш үчүн эмне кылыш керек? Биринчи класстан 11-чи класска чейин татыктуу, жеткиликтүү ушул динди так маалымат бериш керек. Бул боюнча азыркы учурда пилоттук долбоор жүрүп жатат. Азыркы учурда 50 жакын мектепте. Кайсыл Бишкектин өзүндө же облустарда? Ысык көлдөгүчө башталган да. Бул дин маданият тарыхы деген сабак атайын китепче дагы иштелип чыккан. Тиешелүү адистер тарабынан. Ошол былтыр 10 мектепке берилген болсо, быйыл 50 мектепке көбөйтүлдү. Канчанчы класстан баштап ошону? Бул эми 9-чу класстардан башталат да. Анан буюрса, эгер бул жакшы натыйжа бере баштаган болсо, ал баардык мектептерге жайылтылуу ыктымалдуулугу бар. Ошол сабактын натыйжасында диний маалымдуулукту, дин таануу маалымдуулугун, дин таануу дегенде баягы динди түшүндүрүү, иманга киргизүү жаатында эмес, баягы динге тиешелүү маалыматтарды алуу жагынанчы. Ал динди өзү кабыл алабы, калбайбы, аны өзүлөр чечет. Биз светтик мектеп, мамлекет катары динди жайылтуу максатында эмес, баягы динди жайылтуу жаатында тиешелүү ушул бейөкмөт уюмдар, мечит, медреселер иштеп жатат. Ал эми дин таануу бул баягы илим тармагы катары объективдүү түрдө түшүндүрүү да, динди түшүндүрүү, дин феномен катары түшүндүрүү иши болуп эсептелет да. Рахмат. Телекөрүүчүлөрдүн келген суроолорго кезек берели. Сирияга кетип жаткандар кайсыл агымды ээрчишет, ал жакта өлгөндөр шейит болуп өлөбү дейт. Биринчи агым ал Ахли Сунни вал жамаат агымы менен барган эмес. Алар ИГИЛди ээрчип же башка бир агымдарды интернеттен толук маалымат алып биз шейит болобуз деп өлсөк түздөн түз бейишке киребиз деп барган адамдар, алар эч качан шейит дагы болбойт. Ахли Сунни вал жамааттын жолунда барган эмес. Алар ИГИЛди же башка бир агымдарды ээрчип барган адамдар. Исламдан, Курандан, хадистен так маалыматы жок болгондуктан барып атат да ошондой иштерге. Демек шейит болбойт э? Болбойт шейит. Кийинки суроо, террорист деген ким? Мусулман эместер жардыруу же адам өлтүрүү кылса ал ким болот? Мусулман эместер жардыруу же адам өлтүрүү кылса ал ким болот? Эң чоң исламда күнө биринчи аширку билла, кудайга шерик келтирүү да. Кудайдын шериги бар, же аялы бар, же бала чакасы, же кеңешчиси бар деген иш, ошол ширк. Экинчи эле орунда ошол адамды өлтүрүү өтө чоң күнө болуп турат. Пайгамбарыбыз айткан, бир адамды сактап калсаң эгер өлүмдөн, жалпы элди сактап калган сыяктуу соо берилет. Эгер бир адамды өлтүрсөң, жалпы элди өлтүргөн сыяктуу деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисте айтып кеткен. Кийинки суроону окуюн. Ассаламу алейкум. Ислам дегендин маанисин айтып койсоңор. Ислам деген атыга заты жарашкан тынчтыктын, тазалыктын, биримдиктин, достуктун дини. Ислам деген сөз негизи толук өзүнө Алланын өкүмүгө тапшыруу дегенди билдирет. Кийинки суроо христиан дининдеги өтүп христиан диндеги өтүп кеткен адамдарга Куран окуса болобу, алар бейишке кире алышабы? Христиан диндеги өткөн адамдарга мисалы Куран окуса болотпу, анан алар бейишке кире алабы деген суроосу экен. Энди Куран окуса болобу, болбойбу деген маселе, христиан эгер мен ислам динде эмес, мен исанын динде, мен исаны, мен пайгамбар туттум деп эгер өтүп кеткен болсо, ага Куран окулбайт. Бейишке кириш кирбеш маселесин Аллах Таалам өзү чечет кыямат күнү.
Кийинки суроо сиз Эсенгелде мырза азыр айттыңыз, муфтият менен биргеликте иш алып барабыз, ошо мектептерде мугалимдер менен окуучулар менен деп. Эми мына ошол чет мамлекеттер менен байланышып, ошолор менен маалымат алышып, чет жакадагылар менен бир кандай байланышыңыздар бар? Байланышасыздарбы же кандай? Мамлекеттик мекеме катары дин комиссиясы азыркы учурда расмий түрдө Казакстан жана Өзбекстан менен тиешелүү мекемелери менен меморандумга кол коюлган, келишим түзүлгөн. Ошонун алкагында биринчи Казакстан менен түзүлдү. Андан кийин мына жакында эле Өзбекстан менен Өзбекстандын ушул дин комиссиясына тең келген тиешелүү мекемеси менен кол коюлган. Тиешелүү конференцияларда, эл аралык симпозиумдарда ошондой эле тажрыйба алуу максатында аталган ошол мамлекеттерге барып, алардын ишмердүүлүгү менен таанышып, алардын ушул усулу менен, методологиясы менен таанышуу иштери болуп жатат. Мына ушул акыркы жолу күз айларында өткөрүлгөн эл аралык Ислам светтик мамлекетте аттуу чоң симпозиум өткөрүлгөн. Мага ошондо бир 19га жакын мамлекеттен өкүлдөр келген. Ошол жакынкы биздин кошуна мамлекеттерден ушу Азербайжан, Казакстан, Өзбекстан активдүү катышкан. Андан сырткары дагы алыскы чет мамлекеттерден дагы адистер, аалымдар келип ушул дин маселеси талкууланды. Диндин ушу ислам дининин ушул светтик мамлекеттеги орду, салымы, маданиятка кошкон салымы тууралуу жакшы-жакшы баяндамалар, докладтар жазылган. Мына ошол конференцияны улайып жакында эле ушул жакынкы келечекте ушул бир борбор түзүлгөн атат, изилдөө борбору. Анан ошол конференцияны жыл сайын улантып, эл аралык мындай тажрыйбага айлантуу ушул Бишкекте ушул ушул маселени мындай демократиянын негизинде илимий негизде жүргүзүү боюнча жакшы иш чаралар болуп атат. Рахмат. Кайра теле көрүүчүлөрдүн суроолоруна кезек берсек, христиан дининдеги адамды мусулмандардын күмбөзүнө коюу тууралы. Туура эмес. Туура эмес. Масалан, 97-жылы Көлдө дагы ушундай мусулман адам башка динге кирип ызы чуу болгон. Быйыл деле Алабукада өзүңүздөр кабарыңыздар бар, ушул маселе көтөрүлгөн да. Негизи шарият боюнча коюлбайт ал. Бирок ушул боюнча дагы биз дагы бир кошумча айта кетсем, бизде жакында эле ушул көрүстөнгө адамдарды акыркы сапаратка узатуу боюнча көрсөтмө иштелип атат. Бул боюнча ошол муфтияттын дагы өкүлдөрү катышкан, тиешелүү адистер катышкан, тиешелүү органдар катышкан. Бул боюнча жанагы эме болуп атат да, баягы жер жок, тартыш болгон жерде, же болбосо атайын башка диндин өкүлдөрүнө жер бөлүнбөй калган жерлер болсо, ошол мусулмандардын көрүстөнүнө жакын бир жерде, бирок ортодо бир чек коюу менен, дубал же болбосо бир арык же бир чоң жол менен бөлүү аркылуу, мындай коргоо менен бөлүү аркылуу болууга дагы сиздердин дагы өкүлдөрүңүздөр дагы макул болгон. Ынтымак үчүн. Ынтымак үчүн, баягы жаңжалга болбосу үчүн, баягы адамдын акыркы сапарга узатуу кандай адам болсо дагы, ал кайсы динди карманбасын, анын укугу бар да. Ошон үчүн ушундай бир ал көрсөтмө дагы мындай күчүнө кирсе ошол багытта иш жүргүзө эле баштайт да. Рахмат. WhatsAppка Куран аяттарды жиберип, контакттагы адамдарга жибер, жибербесең Кудайдын каарына каласың, Аллах үчүн эринбе дегенге кандай карайсыз? Бүгүнкү күндө WhatsApp колдоносузбу? Ооба. Сизге да ошондой келеби? Келет. Сизгечи? Мага деле келип. Мына ошол суроо боюнча келип тур да, туура эмес. Бул маселе. Анан Кудайдын каарына каласың, күнөкөр болосуң деген эч кандай шарыятта жок. Ал каласа жүгүрөт, каласа жүгүрбөйт. Же сөзсүз жакындарыңдан бир 10 адамга жөнөтүп кой дейт, ал деле туура эмес ал. Ооба. Шарыятта жок нерсе. Ооба. Жакын адамыңа жибер, 10 адамга эртең кубанычтуу кабарыгасың дейт. Эми албетте тагдырды ошол бир
жазылган эсемес эч качан өзгөртө албайт. Тагдырды өзгөртүүчү жакшылык жана жамандык бир гана Аллахтан экенин билишибиз керек экен. Кийинки суроо капырларга жаназа намазы окулабы? Окулбайт. Бул жанагы эле суроого окулбайт. Окшош экен, кийинки суроого кезек бере берели. Нуржулар, нуржулар деген кимдер? Нуржу. А Саид Нурсиби? Менчи ошол багытта суроо берген го. Саид Нурсини айтып атат, ал Түркияда өтө чоң, өзүнүн доорунда, өз заманасында чоң алым болгон. Ошонун бүгүнкү күндө шагирттары экиге бөлүнүп, эки тармакта кетип атат. Бир тармагы Фатхулла Гүлен, ал айтып ататки, биз замандын ажараша, замандын агымы менен агайлык деп анын алып кеткен жолу башка. Ана бүгүнкү күндө Бишкекте Кыргызстанда иштеп атат. Квартираларды алып жогорку окуштагы балдар менен студенттер менен бар немеге квартирага чакырып маектешип анан мага дагы келип жолуккан алар. Илми хал деген китептен, хадистен элге ушул студенттерге түшүндүрмө береткендер. Анан бул нуржулар боюнча кошумчалай кетсек, сиз белгилеп кетпедиңиз чоң алым деп. Бул боюнча Чубак ажынын дагы белгилүү эмелери бар, пикирлери дагы бар. Анан мен мага бир мындай жаккан бир пикири болду да, жакында эле бир китебинде Мухакемат деген китеби бар экен. Ошол жерде жанагы демократияны колдогон экен да бул киши баягы учурунда 19-жылдын башында Түркияда Осман империясы болгон. Бул деген халифат болгон. Халифат болгондо акыркы баягы халифат халифтер болгон ал жерде. Бирок халифтин эмеси башкаруусу кандай болот деген талаш болгон да. Падыша болуш керекпи же демократияга өтүп аткан учур, парламенттер түзүлүп аткан учур, абсолюттук монархиядан тиги парламентти бар монархияга өтүп аткан учур, анан демократияга, Ататүрк менен демократияга учур өткөн учур, анан аябай талаш тартыштар көп болгон да. Демократия кереги жок болчу, халифат калыш керек болчу деген учурда ушул Саид Нурси сыяктуу бир топ аалымдар, алардын ичинде ошо Саид Нурси да болгон, ал шариаттын негизинде дейт демократияганы колдойм деп айткан да. Бул баягы эмени айтып атат да, баягы эми демократия айла жок, күчүбүз жетпей калды, пока мындай иштеп тура ала, анан күч болгондо кайра халифатты курабыз эмес. Эмне деп атат? Шариаттын негизинде демократияны колдойм дейт. Себеби дегенде демократияда эме бар дейт да, баягы адилеттүүлүк. Себеби ислам дининде адилеттүүлүктү кургула деп атат. Халифа кургула деп бир да хадисте, Куранда аят жок. Бирок адилеттүүлүктү орноткула, баягы укуктарын бергиле, ар бир адамдын жарандын укуктарын бери, эркиндиктерин бергиле, баягы дин эркиндиги, кайсы динди тутунат, тил сүйлөө эркиндиги, көп эркиндиктер бар да. Ошонун негизинде ошол баягы баалуулуктар шариятка дал келип атканын белгилегиси келген да. Анан биз 100 жыл өттү, азыркы учурда деле ошол маселени ислам дүйнөсүндө чечилбей келатат. Кээ бирөө дагы эле халифатты эңсеп жүрүшөт, демократияны түшүнбөй жүрүшөт да. Эгер демократияны жакшы түшүнсө, исламды да жакшы түшүнсө, экөөнүн ортосунда кичине гана айырма бар экенин билишет да. Баягы принциптер, негизги принциптерде бири бирине дал келгенин баягы билишибиз керек да. Рахмат. Аялдар дааватка чыкса болобу деген суроо келген экен. Шариятта, аятта, хадисте бир жерде аялдар дааватка чыксын деп келбейт. Ажылыкка барышка рухсат, андан күйөөсү менен өзүнүн махрам менен чыкса рухсат. Бирок пайгамбарыбыздын доорунда биз ошондой зарыл учур эле жихадка чыксак болобу деп пайгамбарыбыздан сураганда, ошондой учурда дагы пайгамбарыбыз рухсат берген эмес, силердин жихадыңар ажылык болот деп пайгамбарыбыз хадисте айтып кеткен. Бүгүнкү күндө ошол өздөрүнүн күйөөсү менен, балдары менен, тууган уруктары менен чыгып атат. Негизи шариятта чыксын деп бир жерде да буйрук, өкүм жок. Бул суроо баягы биздин мусулман бир тууган мырзаларга тиештүү да. Негизи эркек киши канча күнгө чейин дааватка чыккан дурус болот? 1 жылдап, 2 жылдап дааватка чыккан инсандар бар экен, 5-6 айга чейин. Негизи канча ай туура жакшыраак болот дааватка? Дааватка негизи пайгамбарыбыздын доорунда ошол жихаттар өттү, ошол заманда учурда ошол керек эле. Мисалан, Хазрат Умардын сөзү бар экен,
4 ay өткөндө үйүнө кайтаргыла деп немелерди. Жихатка чыккандарды. Анан бүгүнкү күндө жылдап бала чакасын таштап кетип аткандар таптакыр туура эмес. Ар бир айда 3 күндөн же 1 жылда 40 күн берсе, бардык нерсени камсыз кылып, балдарыга үй бүлөсүнө андан кийин чыкса шарият уруксат берет. Анан жалаңач батырдай биз Аллага тапшырдык силерди деп чыгып кетишлиги жакшы эмес шарият. Салафилердин артынан намаз окуса болобу деген суроо экен. Салафилердин артынан намаз окуса бир шарт менен дүрүс, эгер алардын дааратын толук көрсөңүз даарат алганында. Эмнеге дегенде пайпакка дагы мас тартып алар имамдыкка өтө берет. Ошол учурда бизди масхабта дүрүс эмес. Рахмат. 4 айлык даватка үй бүлөнү камсыз кылбастан кетсе болобу дейт азыр эле жооп бердик э. Үй бүлөсүн тамак ашы менен, кийим кечеси, үй жай менен баарын камсыз кылып коюп анан барыш керек экен. Битва экстрасенсов деген телеберүүдө намаз окуган, Куран окуган адамдар катышат. Аларды кандай түшүнсө болот дейт. Эмне мен бага көз ачыктар таймашы болгондо мына ошолор катышкан кээ бир катышуучулар намаз окушат экен, Куранды билишет экен, аларды кандай түшүнүүгө болот деген суроосу. Жок, эгер Куран окуса, намаз окуса ал өзү үчүн жакшы да. Анан негизи баягы көз ачыктыкка шарият каршы. Эмнеге дегенде алар келечектен сүйлөйт. Келечекти бир гана Алла билет. Ошо себептен шарият аларга тийип салат, келечектен сүйлөбөсүн. Жалгандан мен сенин бактыңды ачып берем, жолуңду ачып берем деп бүгүнкү күндө өздөрү тээ Ош базарда туруп атпайбы ошолор элди алдап. Ошол элди алдагандыгы үчүн шарият аларга тийип салынат. Демек аларды Куранды билет экен, аяттарды билет экен, ошондой эле намаз окуйт экен, орозо кармайт экен деп эле ал көз ачыкка барыштын кереги жок экен. Кереги жок. Барбаш керек. Өтө чоң күнө болот. Эгер ошол көз ачыктын сөзүн туура айтты деп чын жүрөктөн эгер тастыктасаңыз шариятты өтө чоң күн аласыз. Анан кылган урматтуу көрүүчүлөр көз ачыкка барган адамдын кылган ибадаттары кабыл болбойт экен. Ошондуктан дарегин берген адамга, жол көрсөткөн адамдын ошондой эле барып көрөйүнчү ошол көз ачык туура айтабы экен же айтпайбы экен деп сынап барган адамдын деле ошол көз ачыкка барган менен барабар ибадаты кабыл болбойт деп айтылат. Кийинки суроону окуйюн. Ассаламу алейкум. Ислам дининде канга кан деген барбы? Өч алуу. Өч алуу. Эгер бир адамды атайлап өлтүргөн болсо шариятта Курандын өкүмү, пайгамбарыбыздын хадиси аны дагы кысас деп коет, өлтүрөт. Эгер жок, мен кечирдим, бирок кунду төлөй берсин десе, бир адамдын каны Алланын алдында ушунчалык кадырлуу, динде дагы ушунчалык кадырлуу, өйдөн турат 100 төөнүн баасына бериш керек. Бүгүнкү күндө ажылыкта мына 7 адам чогулуп бир төөнү сатып алынат $700. 700 доллар. Эң 700-дү 100-гө көбөйтүңүз да. $70,000 бир адамдын каны болуп саналат. Жок, мен канды албайм төлөмдө. Бирок бул дагы өлсүн десе шариаттын өкүмү андан өлтүрсө болот. Бирок албетте аны ал кезде баягы киши өзү эмес, баягы казынын эмеси менен э, баягы соттун эмеси менен чечими. Казы, сот, муфти ошол өлгөн адамдын тууган уругуна карайт. Бирок ошо чечим аткаруу иши мамлекет тарабынан болгондо. Болот. Киши барып өзү өлтүрө албайт да. Жок, жок, жок. Өз алдынча барбайт э. Ошон үчүн жана жихадисттерде да ошол проблема болуп атпайбы? Өзүнөн өзү эле жихад жарыялап, ал исламда жихад жарыялоо деген ал мамлекеттин жумушу да. Мисалы коргонуу ишин, согуш жарыялоо биздин конституцияда эле башкы командачынын иши болгондой эле мындай жакын да, мындай мамлекеттик башкаруу азыркы заманбап мамлекеттик башкарууга эле окшош бир эле принцип да. Анан ошону түшүнбөгөн инсандар өзүнчө эле бир топ түзө калып эле мындай кылмыштуу ишти баштап кетип атышат да. Бул ошол жагынан да туура эмес деген да. Бүгүнкү күндө мына ошол Сирияга дейлиби жихад кылабыз деп биздин жаш кыздардын ошондой эле энелердин барганын көрүүгө болот да. Мына ошол биринчи балага тарбия берген мына ошол эне. Эне көбүнчө баланын тарбиясы менен алек болот. Бүгүнкү күндө сиздер мына ошол айрыкча апаларга лекцияларды дейбизби, сабак өтүүлөрдү жүргүзүп жатасыздарбы? Албетте, бул боюнча иш чаралар жүрүп жатат.
жалпы биз жүргүзүп жаткан түшүндүрүү иштеринде, семинар, тренингтерде сөз түрдө жалгыз эле эркектерге эмес, аялдар да кошулат. Андан сырткары атайын аялдар үчүн дагы керек болсо эл аралык уюмдар менен биргеликте проекттер жүргүзүлүп жатат. Ошол эле ООНдун тиешелүү бөлүм, биякта Кыргызстанда иштеп жаткан тиешелүү бөлүмдөр бар. Ошолор менен атайын, мисалы мен бирөөнө катышкам, ушул Чүй жергесиндеги Токмоктун айланасындагы лидер айымдардын, ушул ислам боюнча лидер болуп жүргөн айымдардынга семинар берилген да, ошол түшүндүрүү иштери, ушу экстремизм, терроризмдин алдын алуу боюнча мыйзамдуулук, салттуу ислам боюнча, ушул ханафи мазхабы Матруиди акыйдасы боюнча ошол эле муфтияттын өкүлү менен бирге барып түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Ал иштер ошол өлкөнүн түштүк аймагында, бардык аймактарда улантылган. Азыр дагы ошого окшогон проекттер жүрүп жатат. Сиз туура белгилеп кеттиңиз, ушул аялдардагы ушул экстремизмдин, терроризмдин алдын алууга, туура динди түшүндүрүүгө көп көмөк көрсөтөт да. Жанагы азыр интернет деген кимдер айтмакчы бир бале бар. Интернеттеги оюндарды, баягы жаш балдар ойногон оюндарды карасаң, баягы бири бирин атып атат, бири бирин өлтүрүп атат. Бүгүнкү күндө мына ошол балдарга ошол кичинекей кезинен баштап көңүл буруу керек болуп атат. Бул зарыл нерсе болуп атат. Кийинки суроо үйүндө телевизор көрбөй дейт. Кыздарын мектепке бүткөндөн кийин окутпаган үй бүлөлөр бар. Намаз окушат, зекет беришет, орозо кармашат. Бул адамдар кайсы агымда деп билебиз? Ушул туурабы? Мисалы телевизор көрбөгөн үй бүлөлөр бар. Ошондой эле мектепти бүткөндөн кийин жогорку окуу жайларга кыздарын окутпайт экен. Анан бирок ошол эле убакта ал адам зекет берет, орозо кармайт, эми мусулман адам экен. Бул адамдарды кандай адам деп билебиз? Шарият жактан толук Аллах тааланын өкүмдөрүнө аткарыптыр, машалла жакшы. Бирок энди ал телевизор көрүш көрбөшлүгү өзүнүн ыктыяры. Мен ойлойм, ошол жаңылыктарды маалымат катары көрүп, анан эртеден кечке эле телевизор десе намаз дагы кызыгуулуу болсун, мектептин сабактары дагы кызыгуулуу болсун, мындай өз учуру менен жаңылыктарды көрүп турса болот иншалла. Кошумча суроодо, мисалы бүгүнкү күндө биздин мырзалардын көпчүлүгү футбол көрүшөт, хоккей көрүшөт, баягы түнү менен деле ушул футбол көрүп чыккан адамдар бар. Динде бул нерсеге кандай көз карашта? Сиз айткандай, өз убагында орозо намазын окуса деле болот, бирок баягы өтө берилген биздин жигиттер бар да, буга кандай дейсиз? Өтө эле аша чаап берилип кетсе, ошол футболдун айынан же хоккейдин айынан же бокстун айынан ар бир адам ар бир тармакка кызыктар, өзүнүн эмеси бар да. Анан эгер намаз ошонун айынан өтүп кетсе, же адаттагы өзүнүн зикир, вазифа, куран окуу эмелери бар, андай учурда арам болуп калат аны көрүш. Мындай дагы нерсе бар да, тиги жанагы үй бүлөлөр айтып атпайсызбы, тиги телевизор көрбөгөн андай мындай деген. Мындай нерсе да алар мындай деген ойдо көрүшпөйт да. Баягы телевизордон арам нерселер чыгып калат, исламга туура келбеген кинолор чыгат, ар кандай нерселер болот, уят нерселер болот, же болбосо убакытты жөн эле текке өткөргөн исламда жана лагв деп коет го, бекер жөн эле убактысын өлтүрүп атат мисалы. Ошондойлорго аз кырылбаш үчүн эметет да. Бирок мындай нерсе бар да, мусулман катары азыр демократиянын учурунда, момундай мыйзамдуулук мамлекеттин учурунда өзлөрүнө жаккан тандоо мүмкүнчүлүгү болушу мүмкүн. Же болбосо ошого ылайыктуу кино тартса болот мусулмандарчы. Исламга дал келген, туура жакшы баалуулуктарды алдыга чыгарган кинолорду тартып, передачаларды, мына сиздер уюштурган сыяктуу передачаларды уюштурса, бул исламга эле пайда болот да. Ушул жакшы баалуулуктарды таратууга даже колдонсо болот, даже сооп да болушу мүмкүн, туурабы? Азыркы ошон үчүн баягы изоляция болуп эле такыр немеден бөлүнүп калуу, бул коркунучтуу. Замандан артта калуу. Замандан артта калуу, анан адамдар изоляция болуп, психологический чүнчү отуруп радикалдашып же экстремизмге өтүп кетиши мүмкүн, ошондой коркунуч бар да. Ошон үчүн баягы исламда мындай жашынып алуу эмес, эл менен аралашып, элге пикирлерин айтып, жакшы жагын көрсөтүш үчүн эл менен аралашыш керек да, ошонун жагын эске алыш керек да.
Пайгамбарыбыз деле Аллахтын салам салаваттары болсун, динди жайылтууда коом менен аралашып жүргөн э. Ооба. Ассаламу алейкум. Жаңы жыл майрам, жаңы жылды майрамдаса болобу же күнү көп жаман нерселер болот, ошол күнү кандай дейсиз дейт. Бул мусулмандарга тиешелүү суроо экен. Мусулман адам жаңы жылды майрамдашы керекпи? Албетте жаңы жыл күнү көптөгөн арак шараптар ичилет. Албетте ал нерсени ичкенден кийин көп жаман иштер болот. Ошол багытта суроо берген экен. Бул боюнча билбейм, сиз кандай дейсиз? Менин өзүм жекем жаран катарындагы мындай оюм бар да. Мусулман катарындагычы. Негизи бул жаңы жылда мисалы ошол ёлканы тиккени мисалы ширк болбосо мисалы ошого сыйынбаса мисалы атайын сыйынып мисалы илгери жаңы жылдын түбү баягы язычный деп коет илгерки учурларда баягы мифтер менен болгондо бул дини илгерки диндерде баягы христианизмден дагы мурун диндерде бир түбү болгон бирок ал азыр контексттен чыгып кеткен да жөн эле баягы жаңы жыл келип атат ошону майрамдоо жыл алмашып атканы майрамдоо болуп атат да өтүп атат мындай кыштын белгиси катары мындай советтер союзунда деле жаңы жылда эч кандай диний мотив болгон эмес себеби советтер союзу өзү коммунизм болгон динди эч качан үгүттөгөн эмес биз жаңы жылдарды тосуп жүргөнбүз эч качан бир динге сыйынып же бир христианизмдин бир эмесин эметкен жокпуз мына мен деле өзүм советтер союзунун четин көрүп калдым ошон үчүн азыркы учурда деле ошондой да баягы биз менин оюмча мындай катуу айтпашыбыз керек да жаңы жылды тоскон арам болгону жана арак ичүү арам мисалычы ошону неметсе арам да бирок жөн эле отуруп туугандар менен отуруп тамак ичип баарлашып зыярат кылып наоборот тескерисинче мындай исламга сооп иш кылган иштерден сүйлөшүп дегендей мындай өткөрүп кетсе болот да анан таптакыр эле ислам жаңы жыл тосуп атат арам дегенде баягы коомдо ажырымды жоготуп аласыз ошон үчүн баягы эмени жаңы жылды тососузбу өзүңүз мисалы арча коюп оюнчуктарды илип дегендей шампан атып жок шампан эми арам болуп атпайбы эми биз мусулман катары демек сизде арча бар үйдө э жаңы жылды өткөргөндө арча коесуз арча эмес елкада елка дебейсизби арчаны эми күйгүзүп коебуз мындай элечи бирок мен елка деле эметпейм бирок кээде эметкенге деле каршы эмесмин да мындайчы айтканда жок бул эми жалпы суроо бериптир да ушул дүрүстпү дүрүс эмеспи ушуну айтып коюш керек да исламда масалан жаңы жыл деген жок да исламдын мусулмандардын жалпы майрамы ороза айт жана курбан айт а масалан канча аршалар кыйылат ал күнү алдагы күнү табиятты пайгамбарыбыз сактагыла деген пластмассадан сатылат да ошондо коюп койсо болот да андан кийин масалан канча арак ичилет канча шампанский ичилет баардыгы күнү да пайдасы жок эле мындай айтканда зыян өтө көп да коомчулукта ошол күнү көбүрөөк мына көрүп жүргөн балдар аралашып жүргөн балдар мусулмандар айтат өтө чоң күнөөлөр жасалат депчи мындай нерсе да мен айтайын дегеним мындай да исламда жана тедриджилик деген бар да постепенно түшүндүрүү бар го акырындык менен тепкичти чыгуу мисалы исламда деле биринчи учурда деле арам деп немени аракты деле арам деп айтпай анан кийин намазга үчүнчү өкүмдө анан айтылып атпайбы ошондой биз кадам менен болушубуз керек мусулман катары депчи баягы радикалдуу түрдө эле арам дегенде тиги адам жаңы жылды тоскусу келип аткан киши исламга дароо каршы ой пайда болот мисалы азыр биздин коомдо ошондой тилекке каршы жарылуу болуп атпайбы мисалы ошол реакциянын негизинде биз исламды кабыл албайбыз биз мусулман эмес болчубуз биз теңирчи болчубуз ата бабаларыбыз деген ажырым болуп кетип атат да бул коркунучтуу да ал исламдын өзүнө дагы зыян себеби дегенде баягы адамды динден алыстатуу чоң күнөө да балким адамды биз катуу каршы айтпаса балким ал исламга жылуу пикир менен жүрмөк же исламды колдонуп кетмек а бирок катуу айткан үчүн ал тескери болуп исламдан да алыстап кетип атат ошол эле учурда мусулмандарга да минус болуп калып атат да жаман көрүп калып атат дистанция кармап калып атат ошон үчүн баягы коомдун ырааттуулугу үчүн биз жумшак болууну жумшак жагын карманууну баарыбыз менин оюмча принцип болушубуз керек энди ошол жаңы жыл боюнча дагы бир сөз айтып өтүш керек эски жыл кетти жаңы жыл келди деп сөзсүз шампанский менен арак менен елка менен
Masalan эми кылып эле үйдө жакшы тилек максат менен бала чакасы менен дуа кылса деле болот да. Ооба. Туурабы? Аллахым ушул 2018 жаңы жылыбызды берекелүү кыл, куттуу кыл, элибизге тынчтык болсун, береке болсун деп тилесе деле болот. Ошондой сиздер мисалы шампанский жолго канча ысырап, канча күнү? Албетте, мен дагы ага каршымын. Шампанский жолусу жана күнөөштөргө баруу, мушташтар өлүмдөр болуп кетип атат да. Мушташтын айынан арак ичкен, аларга баарыбыз каршыбыз. Бирок биз ошого жол көрсөтүп, биз мындай позитивный жакка тартып кетсек болот. Сиз айткандай жана ошол күнү хутбаларда айтып, мына жаңы жылда Алла Таала бизге жакын нерселерди берсин, жакшы эмелерди орундатсын деп туруп, жаңы жылда башкача бир нукта, мындай арак шараптан алыс, позитивдүү, пайдалуу руханий жактан өнүктүрө турган бир эме менен баягы адамдардын энергиясын токтотуп салсаңыз, ал жар сууну токтоткондо эмне болуп атат? Гэс болуп чоң энергия чыгып атат э. Адамдын энергиясын туура жакка канализировать эткенди биз үйрөнүшүбүз керек. Бул мусулмандарга да тиешелүү да, пайгамбарыбыздын жашоосунда чоң көбөр үлгүлөр бар да ушул тууралуу. Балдардын психологиясы боюнча сөз кылсак э, мисалы Аяз ата мага белек берди, или же болбосо атасы бир жакшы бир чоң жакшынакай белек сатып берген болсо, бул белекти мага Аяз ата берди дейт. Же болбосо атасыз Аяз ата сага ушул белекти бериптир дейт да. Менин айтайын дегеним Аяз ата бербеди деп эле, Алла Тааладан берилди деп ошондой деп айтыш керек да балдардын психологиясы. Мисалы менин балам мага Аяз ата белек береби деп калат да, бала бакчага барат, анан мен айтам, мен Аяз атага акча бергенмин, Аяз ата базардан эң жакшы белекти алып менин балама бер деп, анан Аяз ата сага берип атат балам. Ошон үчүн могул ырларыңды жакшы жатта, жакшы оку деп айтам да, ошондой мааниде айтыш керек. Себеби көп үй бүлөлөргө карай турган болсок, ушул Аяз ата белек берди деп, Аяз ата алып келди деген нерселер айтылат да. Биз деле кичинекей бала болгонбуз, Аяз ата берген билчи, Аяз атадан деле таанычубуз ким экенин элечи. Кошуңуз болчу, кошунабыз болчу, же 11 класста окуган бала болчу, мектепте жүргөндөчү. Ал бир оюн экенин бала деле түшүнөт да мындай. Аны Аяз ата деп аны миф кылып, же бир аябай чоң эме кылып деле албайт деп ойлойм да, бир оюн сыяктуу эле да мындай. Жаш баланы кубандырыш үчүн эле мындай. Аябай мындай диний эмеде бул ширкке алып барып ийет дегенчелик эмес го деп ойлойм да менчи. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки көрсөтүүлөрүбүздө мына ушул жаңы жыл туурасында көрсөтүү болмокчу. Бул жаңы жыл туурасында биз кененирээк мына ошондо токтолобуз. Мен азыр бул жаңы жыл боюнча токтото турайын дагы, кийинки суроолорго кезек берсем. Биздин мектепте оронгон кыздарды жоолугун алып салып жатышат. Мугалимдер бул туура эмес деп, мугалимдер жоолуктарын алып салышат экен. Бул туура эмес деп ойлойм. Кичине маалымат берип кетиңиздерчи, сураныч. Мугалимдин акысы жок болсо керек алганга, жоолугун чечип салганга же салынба дегенге. Шарият боюнча бүгүнкү күндө 1-класс, 2-класстын кыздары жоолук салып барып атат. Ал шариятта эч мааниси деле жок. Жоолукту качан салыш керек? Качан кыз бойго жеткенде, Алланын өкүмү түшкөндө андан кийин жоолукту салыш керек да, биринчи маселе. Экинчи маселе, эжекейлер, агайлар ошол жоолук маселесиге киришпей, ал кыздын билимиге, тазалыгыга, тарбия, сабагыга көңүл буруш керек да. Мен муну Сентралдын мечитте дагы жумада айтканмын бул маселени. Эгерде ошол балакатка жеткенден кийинки жоолук салгандан кийин мугалим жоолугун чеч дегенге акысы барбы? Акысы жок. Акысы жок. Ал боюнча талаш тартыштар көп болуп келип атат. Негизинен мындай конституцияда дагы биздин баш мыйзамыбызда дагы жазылып турат, дин тутуу эркиндиги депчи. Ошол адам балакатка жетип мындай чоңоюп акыл эсин токтотуп калганда ошол ишенимдерин кармай баштайт да. Анан баягы радикал болбосо, экстремист болбосо, ал жөн эле сабагын жакшы окуп аткан тартиптүү окуучулар болсо, аларга андай кылбаш керек деген ойдомун. Себеби дегенде бул боюнча жаңжалдарда дагы мындай соттук териштирүүлөргө чейин жеткен учурлар болгон да. Ошон үчүн ошого жеткирбей ушул кеңешүү менен мындай эме менен мындай тынчтык жолу менен гана мындай
ошол баланын сабактан калып калуусуна дагы эме себеби анын дагы билим алууга укугу бар да. Ошон үчүн баягы орто жолду кармануу менен мына ажикебиз дагы айтып кетти, жакшы белгилеп кеткендей эле ал ата эне дагы ойлонуш керек, баягы бала качка жете электе эле биринчи класстан эле эметип салбайчы, баягы өзүнүн жолу менен. Анан ошол мектеп, бүгүнкү күндө мектеп кийимдери негизи ар түрдүү болуп атпайбы? Масалан, кээ бир кыздар джинс кийип барып атат. Ооба. Масалан, өзгөчө мектептин өзүнүн формасы болуш керек да. Масалан, биз союз учурда окуганбыз. Ооба. Өзүнүн формасы бар эле. А бул нерсеге масалан эжекейлер, агайлар киришсе болот да. Анан кайсы эле бир жоолукка киришип, негизи анын тазалыгына, анын сабагына караш керек дебиз негизи. Андай жоолукка киришиш таптакыр бирөөсү эмес ал. Ассаламу алейкум. Окутуп окутуп алат дегенге ишенсе болобу дейт. Окутуп алат, менимче бул суроо жанагы мисалы көз ачкычтарга барып сыйкырлар. Ооба, ооба. Өзү сыйкырдын таасири бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды дагы Лубайттын кызы сыйкырлаган. Пайгамбарыбызды ошонун сыйкыры Алланын өкүмү менен пайгамбарыбызга дагы таасир кылган да. А негизи ошол сыйкырдын таасири тиеби же тийбейби? Алла кааласа, тагдырга жазган болсо, ошол сыйкырдын чёрный магия сыйкыр бар нерсе таасири бар. Ошончолу улуу зат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга дагы таасирин берген. Жабраил алейхиссалам келип, Фалак менен Насты окуп, анан кийин ошол сыйкырдын таасирин кетирген. Дагы бир суроо көрсөтүү соонун ачылып бара жатат, ушул суроого жооп берели. Жолуктамын, иштеймин, бир кабинетте аял эркек аралаш отурабыз, күнөөкөр болбоймун бу деген суроо экен. Жолукчанмын деп. Жолукчан экен, иштейт экен бир кызматта, бирок отурган кабинетте аял эркек аралаш отурабыз дейт. Негизи мына бул ислам өлкөлөрдө завод, фабрикалар дагы, мектептер дагы өзүнчө. Негизи шариятка алсаңыз дүрүс эмес. Бүгүнкү күндө коомчулук аралашып кетти дагы. Бул нерсеге кээ бир аламдар зарурат, тирикчилик, жан багыш керек деп, эгер өзүн таза кармап жүрсө уруксат дейт. Кээ бирлер жок, уруксат эмес деген эки ача ой пикирлер бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин студиябызга келген конокторду дагы бир ирет айтып кетейин. Жанымда отурган биздин Садриддин Мажитов ажы коногубуз келип сиздердин сурооңуздарга жооп берди. Бишкек шаарынын казысы, ошондой эле Эсенгелди Жумакунов дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын башкы адиси. Сиздерге рахмат. Убакыт соңуна чыгып бара жатат, көптөгөн суроолор жоопсуз калды, буюрса дагы жооп беребиз деген ойдобуз. Сиздерге рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дүйнөдөгү эң бактылуу адам ким десе, бул ата энеси маңдайында, ошондой эле жүрөгүндө Аллах деп жүрөгү соккон адамды, пайгамбарды сүйгөн адамды айтууга болот деп бир алымыбыз айткан экен. Бүгүн жума күн, бүгүнкү кылган дубаларыбыз албетте Кудай буйруса кабыл болот. Бүгүнкү кылган ибадатыңыздар кабыл болсун. Эч качан оорубаңыздар, кийинки эфирден жолушканга чейин аман болуңуздар.